Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнө, Абиш Халмырзаев Алыбаевич агайга чалайлы дагы. Өзүбүздүн оюбузду айтабыз. Ооба. Сүйлөшүп. Өзүбүздүн оюбузду айтайлы. Премьер министр иш сапар менен барган, ал жакта көчөттөрдү Аны сыр кылып тура берели, ал чала берели, э. Ооба, көчөттөрдү көргөн, анан ошолордон сурайбыз да. Башкача айтканда, сиз кеңешчиси болосуз. Кеңешчиси. Кеңешчиси болосуз. Мен чалдым. Жетим жүгүрүк деп койсуң азыр. Сүрөтү чыгып турат мынакей. Ушул кишигеби? Ооба. Губернатор. Экөөбүз качып туруп да. Кеңешчиси болсо. Да. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Эртең менен чалганыбызга камта болбоңуз. Биз премьер министрдин кеңешчисибиз, атыбыз Бакыт Жунусалиев. Ушул агай Абиш Алибаевич, э, сиз? Ооба. Кечээ биз ушул премьер министр менен барганда сиздин жана көчөттөрүңүз аябай жаккан экен. Ошого биз ушул премьер министрдин жанагы дачасына бир кичине бир көчөттөн олтургузсак, бир белек болуп калса дедик эле, ошого бир. Болду, кандайдан жөнөйдү? Канча, кайсы түрү жакшы, ушу өрүктөн жөнөтсөкпү же алмаданбы? Жок, мындай кылыш керек. Берге азыр черешня, өзү черешня жакшы болот бу жерде. Черешнячы. А, Бишкекте болобу, Бишкекте? А, черешня болуп атат Бишкекте. Канча түп жөнөтө аласыз? Канча керек болсо жөнөтөбүз. Бир 1000 түп жөнөтөсүзбү деп. Канча, 500 түп колдон келеби дегендей. Ар түрдүү, канча керек болсо жөнөтөбүз. Сиз Ошко жөнөтүп берсеңиз, неме, тиги баягы бир досум бар менинчи, баягы Куудул бар го, таанысаңыз керек. Куудул Анарбаев дегенчи, талант деген. Алло? Окутам. Сиз азыр үйдө элесиз да? Жок, биз азыр эмен баштап берейинчи, азыр кандай көчөт даяр болот. Жок, агай, сиз азыр үйдөсүз да? Үйдөмүн азыр. Үйдө болсоңуз, телевизор бар да үйдө? Ооба. Телевизорго сайып, ушу Ынтымак деген каналды таап, Ынтымак тартабы? Ошого койсоңуз, жакшы болот эле. Анан ошол көчөттөн керек болуп атты эле бизгечи. Хорошо. Ошо азыр Ынтымакка койсоңуз, биз мындай ошол эртең менен чалып, саат 8ге чейин үйүңүздө болсоңуз дейбиз. Ынтымак ана койдум. Койдуңузбу? Сен сүйлөп атасың. Мен сүйлөп атпаймынбы? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалам алейкум. Бул эртең менен сизге бир мындай сюрприз катары, тамаша катары чалдык. Эми канча болсо да жөнөтөм дедиңиз. Ушул мен таанысаңыз керек, ушул сахнада күлкү тартуулап жүргөн жигитпиз, атыбыз Талант. Анан Ошко жөнөтүп берсеңиз, сиздин атыңыздан эгип коет элек, подарка болот эле. Рахмат. Студиянын төңөрөгү эмесиңерби? Я. Студиянын төңөрөгү экенсиңер. Кандай дейсиз? Студиянын төңөрөгү экенсиңерби деймин. Студиянын тегерегине келсиңер. Студия, үйгө эле эгип коебуз сиздин атыңызданчы. Биз той топурларга. Болду. Рахмат чоң. Болду, ыраазычылык, ыраазычылык, Абыш Алыбаевич, сизге иштериңизге Рахмат, агай. каалайбыз. Эхсан барбы, Эхсан деген дагы? Сөзсүз. Абиш Алыбаевич, сизге чоң рахмат. Эң бир сонун Биз тамашалап жакшы бир чалдык. иш чараларды баштапсыздар. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым мына ушундай мекенге кызмат кылган патриот агаларыбыздын катарын толуктап жүрө бериңиздер. Сиздердин кылып аткан мээнетиңиздерди, кылып аткан ишиңиздерди биз албетте баалайбыз. Кечеги жасап аткан иштериңизди биздер көрдүк, сыймыктандык. Ошондуктан биз сизди таң эртеден тамашага салып, маанайыңызды көтөрүп коелу дедик. Рахмат.